Ассалому алейкум, урматтуу Бизнес Медиа KG YouTube каналынын жана ошондой эле Facebook, Instagram баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Ат Башы мал базары Уй тарабына келдик. Бүгүн 12 апрель 2026-жыл, күнгө жекшемби. Бир сыйра баалар менен таанышып чыгалы. Могу, айке, торпогуңуз эмне, эркек ургач? Ургач. Канчалап атасыз баасын? Негизи 50 000 деп атам, анан 46 болсо берем да. Болушу э? 46. Же андан ылдый бир аз түшөсүзбү? 6 айлык торпок да. 6 айлык торпок, 50 деп атыптыр, 46га келсе түшүп беребиз дейт ушул баага. Бул уйду канча деп атасыз, байке? 150. Мындай эле торпогу эмне, эркек ургач, ургач окшойт э? Эркекпи, ургач э? Уй канчаны тууган? Бешти тууганбы? Канчага келсе бересиң, болушу? Болушу элеби, түшпөйсүңбү? Жакшы, баасы 150 дейт, баасы 150. Бешинчи тууган экен торпогу, ургачы, 150 келсе беребиз дейт. Бул музоо уюңуз канча деп атасыз? Торпок эле сатып. А, торпок элеби? Торпок эмне, эркек же ургачы? Канча деп атасыз мунун баасын? 62 000гө ургачы торпок. Канчага сурап атышат? 60тан ылдый. Бул уюңузчу? Сатылбайбы? Жакшы. Байке айтат тамашалап, энесин көрүп кызын деп. Уйду сатпайбыз, бирок ошо энесин көрүп, торпогун алыш үчүн алып келгенбиз дейт да. Торпок 6 айлык эле экен, бирок кийин чоңойсо могу энесиндей болуп калышы мүмкүн. Кана, жигитбай, бука торпогун канча деп атасың? 67. 67 000 сом. Канчага келсе бересиң, болушу? 64. 64кө. Канчага сурап атышат? Сурайлы. Сурайлы экен, азыр жаңы эле келиптир, баа чыга элек экен. Ассалому алейкум, уй сиздики байке? Кимдики уй? Мунун ээси жок окшойт, бирок эркек торпок, ушундай музоо уй байланып туруптур. Торпокторуңузду канча деп атасыз? 70тен. Эркек, ургачы булар? Эркек, үчөө тең. Үчөө тең эркек торпоктор. 65тен бербей атам. Баасы 70 000 сомдон. Болсо берем да. Баасы 70 000 сом дейт, 65тен бербей атабыз, 67ге келсе беребиз дейт. 67ден болсо берет. Моундай болгон эркек торпоктор экен. Бир үйдүн торпогу. Бир эне, бир коронуку, бирине бири көнгөн торпоктор. Бул болсо кетти мына. Канча кетти? Берип алдым байке менен, 65 келе байке менен. Тууган болгон себептен 65 000 сомго байкебизге берип салдык дейт мына торпоктор. Бирөөсүн берип салдым өзүм байке. А могу күрөң сатылып кеттиби? Канча кетти? 143 000 сомго мына ушул байланган күрөң уй сатылып кетиптир. А наркыны канча деп атасыздар? Бул деле 145 000 сом э? Канча сурап атат мунусун? Баа чыга элекпи? Бул канча ай байланган негизи? 2 ай. 2 ай байланган уйлар экен, ушундай болгон семиз. Мына моундай болгон байланган семиз бука бар экен. Бул жашы канча? 1,5 жаш. Баасы 150 000 сом дедиңиз э? Канчага келсе бересиз муну, болсо да? 145 000 сомго келсе беребиз дейт. Сурап атсам, мындай баа чыгарып. Канча ай байладыңыз? Ноябрдын 8инде кирген, 5 ай болуп калды. Ноябрдын 8инде кириптир, 5 ай болуп калыптыр. Бирок результат жакшы, кудайга шүгүр. Монда байланган уйлар бар. Булар канча байланган? Бир ай болду байланган. Бир ай. Бир ай болуп тур. Менимче, жашы канча бир? Кунандары. Баасын канча? Бул ортодо кунан экен. Бул болсо канча? Эме, канча деп атасың бааларын? 115 000. Канчага келсе бересиң, болушу эле? 115 000 сом дейт. Баасын болсо сүйлөшөбүз дейт. Бар экен. Монда ушундай болгон уй бар экен. Бул эмне? Баасы канча? 145. 145 000 сом. Кысыр же болсо? Белгисиз, күмөн. Күмөн экен. Бул жашы кандай? Үч тууган. Үчтү тууган уй экен. Канчага келсе бересиз? Болсо эле. 130га берип салам го. 130га келсе берип салабыз дейт, мындай болгон уй экен. Аякта да мындай болгон уйлар бар экен. Булар, байке, эмне, бооз уйлар же кысыр? Ооз да бар, кысыры да бар. Бооз. Монуңуз бооз окшойт э? Азыр ооз. Мунун баасын канча деп атасыз? 120нын ичинде 140. Бир жуманын ичинде туйт дейт. 140 000 сом, сүйлөшүү жолу бар, түшүп беребиз дейт. А могул уюңузчу, бооз кысыр? Бул күмөн экен, белгисиз. Баасы канча? Эти бар да, 135. Эти бар, 135 000 сом. Канчага келсе бересиз болуш эле? Жакшы эле түшүп беребиз, 5-10 миңден түшүп беребиз. 5-10 миңден жакшы эле түшүп беребиз дейт. Мунун жашы канча? Бул үчтү тууган. Бул үчтүү тууган экен. А мунуңузчу? Бул да үчтүү тууган экен. А могуларчы? Булардын баасы 120, 120. 120. 115 кунары туйлек. Могуку 120 экен, наркы болсо 115, туйлек, кунажын э. А мунуңузчу? Семиз. Семиз. 155. 155. Жашы канча? Мунун жашы деле ушу точно билбейт экенмин. Жашы күмөн болуп калыптыр э, белгисиз экен. Бул кысыр болуш окшойт э. Таза кысыр экен. Байлоодо сойгон. Канчага байладыңыз муну? Муну деле алганбыз, бирөө 4 ай байладым дейт да, алган. Бирөөдөн алганбыз дейт, негизи 4 ай байланган деп ээси айткан экен. Жакшы. Урматтуу туугандар, кимге ушул уйлар керек боло турган болсо, номериңиз канча? 507. 507. 04. 04. 14. 14. 04. 04 номерине чалып байланышасыздар. Урматтуу туугандар, монда музоо уйлар бар экен. Булардын баасы анан жаштары канчадан? Могу беркини канча деп атасыз? 130. Бышты 130. Торпогу кайсы мунун? Эркек, ургачы бул? Ургач. Ургачы торпок экен. Канчага келсе бересиз болуш эле? 130. Болуш эле. Өз жеринде айтып атам. Бир аз соода кылса болобу? Мейли, байке. А бул жагычы? 20. 120 000 сом экен. Торпогу эркек, ургачы, торпок ургачы. Мунун жашы канча? Бул деле бишти окшойт э. Бул канчага сурап атышат? Баа чыгардыбы? Биринчи тут баа чыгарыштыбы? Канчага сурап атасыз? Канчага сурап атышат? Баа чыгардыбы? 115ке сурап берилген. 115ке суралыптыр, берген жокпуз дейт. Урматтуу туугандар, моунда мону болгон бооз уй бар экен. Мунун баасын канча деп атасыз, байке? 125 000 сом. Жашычы? Жашы канча, байке? Экини тууган уй э. Сурап атышабы? Канчага сурап атышат баа чыгарып? 115 000 сомго сурап атышат дейт. Мына жанындагы байкелер. Моундай болгон уй экен. Урматтуу туугандар, монда музоо уй бар экен. Музоосу эркек. Бул туулганда канча болуп калган торпогу? Ноябрда туулган. Ноябрда туулуптур. Уйдун жашы канча бул? Жашы могу үчүнчү тушу. Үчүнчү торпогу экен. Баасы канча болуп атат анан? 155. Баасы 155 000 сом дейт. Базар сурап атабы? Канчага? Баа чыктыбы? Баа чыга элекпи? Канчага келсе бересиңер болушу? 150 болсо берет. 150 болсо э. 150 болсо, мына ушуну беребиз дейт. Бир тартып коеюн э. Моунду болсо, урматтуу туугандар, байланган сонун бир семиз бука бар экен. Бул жашы канча буканын? Жашы бышты окшойт дейт. Канча ай байланган негизи? Күздөн бери эле жок, көп болуп кетиптир да, 7-8 ай, андан да ашып кеткен балким. Моундай болгон бука экен мына. Баасын канча деп атасыздар? 250. Канчага келсе бересиздер болуш эле? Болуш элеби? Сурап атышабы баа чыгарып? 220 000 сомго сурап атышат дейт. 250гө келсе болуш, ошого беребиз дейт. Мына моундай болгон бука экен. Жакшы. А наркы букаңызчы? А бул эси жокпу э? Могул эмне, жигит, кунажынбы бул? Иә. Кунажынбы? Жок. Канчаны тууган бул? Төрт. Төрттү. Кысыр, бооз. Бооз, машалла. Канчага, канча деп атасыздар баасын? 115 000 сом э. Канчага келсе бересиздер болуш эле? 120 болсо э. 110го келсе беребиз дейт. Ушул уйду. Бул букаңызды канча деп атасыз анан баасын? 130. Жашы эмне? Полторашка да. 1,5 жаш, полторашка экен. Бул канча ай байлагансыз же мындай эле жүргөнбү? Жок, байладым. Январь, декабрдын аягы менен январда кирген да. Декабрдын айы, январь менен кирген дейт. Баасын канча дедиңиз? 130. 130. Канча келсе бересиз болушу? Ушу беш түшүп берем, 25. Беш, 120, 125ке беребиз дейт келсе ошо. Машалла. Монда мону болгон булар эми уже 1 жашка толуп калды э, тай торпок болуп толо элекпи? Мондой болгон торпоктор бар экен. Ургачы, эркеги аралаш экен. Ургачыларың канчадан деп атасыз, эркектериң канчадан деп атасыз? Эркектери 80ден, ургачылары 50. Эркектери 80 000 сомдон дейт, а ургачылары моягы бүт эркек окшойт, э? Мояк жагы, моягы бүт эркек экен. Моягынан баштап ургач экен. Ургачылары 50 000 сомдон. Баачкачтыбы, базар сурап атабы? Канча сурап атышат эркектерин, э? Эркектери 78 000 сомдон суралып жатат дейт. А ургачыларчы? Ургачыларына 45тен сурадым. 45 000 сомдон суралды дейт, берилген жок бирок, э? Бул жерде, байке, канча баш бар негизи жалпы? Тогуз баш бар экен. Бүт жалаң эркек торпоктор. 1 жашка чыга элек экен, э? Чыга элек, чыга элек. 1 жашка чыга экен. Баалары? 63төн. 63 000 сомдон деди. 62 болсо беребиз. Круговой. Круговой. 62 000 сом болсо, ушуларды беребиз дейт. Бул каяктын торпоктору? Шактыкыра. Аббаштын торпоктору экен. Оптом сатып бересиз баасы келсе. Номериңизди бир анда айтып койбойсузбу? Сиздики биротоло реклама кылып коеюн. 708. 708. 30 00 86. 30 00 86. Кимге жаккан болсо, кызыккандар болсо, ушул номерге чалып, кененирээк байланышып, соода саттык кыласыздар. Байке, бул унаазыңыз канча деп атасыз? 95 000 сом. Бул уже эки торпокпу? Бул ошол бою берки торпоктордон чоң экен. Ала Тоо порода, 1 жашка эми чыгат дейт. Баасы 195 000 сом. Базар баа чыгардыбы? 85-90го сурап атышат. Канчага келсе бересиз өзүңүз болушу эле? 90 өйдөрөөк, э? Кичине кошсо берет экенсиз. 90го кичине кошсо, ушул торпокту беребиз дейт. Бул энеси кандай, энеси порода беле же жөнөкөй беле? Канча литр сүт берет негизи? Берет жакшы, 15. 15 литрдей энеси сүт берчү дейт ушул торпоктун. Урматтуу туугандар, монда бооз уй бар экен. Менимче, чукулары да туйт окшойт. Байке, бул уйдун баасы канча? Канча деп атасыз? 140 болоор эле. Ылдый дагы кичине чөзүп чечпейсизби? Сүйлөшсөң. Жакшы сүйлөшсөңүздөр, түшүп беребиз дейт. Негизи канчага сурап атат базар? Баа чыгардыбы? Баасы деп ар кандай сурап атат, 130, 135 деп. 130-135 миң сомго чейин сурап жатыптыр. Бул канчаны тууган уй, жашы? Жетинчисин койдук. Жетинчисин туйт дейт. Бул асасы эле калган окшойт, э? Жок. Же көп барбы туушуна? Айтасыз, кызыр. Кызырбы? Бул эмне анда мынча ичи чоң? Тамак. Биз бул курсагы салаңдап турса, ооз экен деп ойлоп турбуз, бирок кысыр дейт. Машалла, аябай жакшы багылган окшойт. Бул өзү көрсө, 2 ай байланган уй экен, 2 айдан ашып калды дейт. Уюңду канча деп атасың я? 125. Бул канчаны тууган уй өзү? Биринчи тутуу. Торпогу ургач экен, э? Канчага келсе бересиң болуш эле? Сүйлөшкөндө канчага сүйлөшөсүң? 120 000 сомдон өйдөрөөк болсо, мына ушул музоолуу уйду беребиз дейт. Менимче, уй өтө чоң зоот уй болбосо дагы, бирок кийин, менимче, чоң эле уй болсо керек. Канча, өзүңөр саап көрдүңөр, канча литрдей сүт берет азыр? Бир маал сайыбыз 1,5 литрден сүт берет дейт. Ушундай болгон музоолуу уй экен. Могу торпокту канча деп атасыз? 56 000 сом. Эркек ургачы бул? Ургачы торпок экен. Базар баа чыгардыбы, канча сурап атышат? 50 000 сомго чейин сурап жатат дейт. Бул жөнөкөй эле торпок, э? Жөнөкөй эле торпок. Канчага келсе бересиз болсо эле? 53 болсо берип салайын деп атам. 53 000 сом болсо берип салалы деп атабыз дейт. Ушундай болгон торпок экен. Урматтуу туугандар, могул байланып турган буканы, эң кызыгы, 180 000 сомго сатып алышыптыр. Ошол бага уже алым соода болуптур. Мындай болгон бука экен. Толугураак маалымат сурайын десем, ээси бул жерде жок экен. Урматтуу туугандар, биз ушуну менен видеобузду аяктайлы. Сунуш пикирлериңиздер болсо, комментарийга жазыңыздар. Өткөндөгү баа менен бул базардын баасы кандай болуп калыптыр жана жер жерлерде баалар кандай болуп жатат, комментарийга жаза кетиңиздер. Анан сөзсүз түрдө каналга катталыңыздар, анткени бир. Бир 10-20% эле видео сизге чыгышы мүмкүн, калган видео маалыматтардан келе бербейт. Ошон үчүн сөзсүз түрдө катталыңыздар жана ошондой эле дос тааныштар менен бөлүшкөндү да унутпаңыздар.